Шермендечилик бул деген. Баягы кайсыбызга мактанабыз, флагты көтөрүп, мынтип гимн ойноп, колду коюп көкүрөккө? Кайсыбыз үчүн биз кыйын болуп атабыз? Кыздарыбыз бар кор болбосо биздики. Мен таң калам, биз дагы кыргызбыз дагы, биз мындайбыз, бизде аялдар эркин дейт. Чокуң эркин болуп, кул болуп атат баардык аякта. Эмне кылышын билбей атса, тууп бусурга чыгып аткан сенин кыздарың болуп атса, кандай эркиндигиң сенин? Эркиндигиң бир тыйын болуп калды го, күң болуп атсаң, кул болуп атсаң. Ошо эркегиң бар, ошо кыздардын баарын өзү кыйнап уруп атат, неме кылып. Чачындырып алып кыйнап атышат, сен тойко болуп кеттиң деп. А сен албасаң, эмне кылат ал? Сен алып кой биринчи төрт катын өзүң. Бак ошолорду колуңан келсе. Уялбай бияка «Кыргызстан» деп жазып көчөдө басып жүрөсүң. Намыс кыл. Калпак кийип аласың, калпагым бар деп. Бекит калпагың, уятсың го кийгенге азыр. Сенин кыздарың ата кор болуп жүрөт. Кайсыныңа калпак кийип атасың сен? Аркасында чоң «Кыргызстан» деген жазуусу бар. Намыс кыласың кээде кыргыз болуп кеткениңе. Кыздарын кор кылып жибергенге. Эркектер барсын, мээри түшүп өлүп калсын, эчтеке эмес. Эркек ал. Ошого жараткан Кудай Таалам. Бакканга деп. А кыздарга эмне аякта? Байкуш биздин кыздарыбыз. Мектепти бүт ошого кетет дароо бардыгы эле. Көчөдө биздин кыздар жүргөндө, аларда айып жок. Айып бизде, эркектер бардыгыбыз. Ошого аракет кыл сен. Үйлөнгөндө иштеш керек, анан мындай ушундай үйү бар, аялы бар экен, башка кандай болбойт. Сен багышың керек. Сенин милдетиң. Эмнеге калпак кийбейсиң Россияга барганда деп бирөө мага айтат. Кантип кийем калпакты? Ошол жерге барганда кыргызмын деп. Ана сенин кыздарың деп айтсам, эмне кылам мен? Магазинге кирсем, бүт биздин кыздар жүрүп аткан болсо, магазинге киргенде намыстанат болчумун мен. Мечиттен сүйлөп сүйлөп кайра зуу деп качкан бойдон кетип каласың. Кантип басам басарга? Ошол жерде биздин кыздар жүрүп аткан болсо.